Ардактуу кыргызстандыктар, Жапониядан сиздерге салам. Азыркы учурга чейин көптөгөн каалоо тилектер айтылып жатат. Буга байланыштуу видео кайрылуу жасагым келди. Ар бир айтылган каалоо тилектериңиздер орундалсын. Мен кыргыздын кызы болгонума сыймыктанам. Себеби сиздердей мыкты жердештерим бар. Мен дагы бир жолу кайталайм. Спорт мындай учурларда мени күчтүү болууга үйрөттү. Менде баары жакшы. Жапон эли мейман достугун жогорку деңгээлде көрсөтүп жатат. Келечекте биздин өлкөбүз дагы, Кыргызстанда дагы олимпиада оюндары өтсө экен деген тилек кылып жатам.